أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, мына бүгүн биз орозонун биринчи күнү. Ошо орозонун биринчи күнү ошол Аллах Тааланын Курандагы айткан аяты боюнча да бир аз сүйлөп кетейин деп чечтим сиздерге. Эми, туугандар, мына негизи биз дайыма ошо ысырап жөнүндө көп сүйлөп кетебиз. Жок дегенде, ушул орозодо биз ысырап кылбайлы, туугандар. Аллах Таала Курани Каримде айтат: كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Жегиле, ичкиле, ысырап кылбагыла, албетте, ысырапкорлорду Кудай Таалам сүйбөйт дейт. Эми, туугандар, биз орозону кармап, ысырап кылып туруп, Аллах Тааланын сүймөнчүлүгүнөн алыстап кетпейли, туугандар. Аллах Тааланын сүймөнчүлүгүнөн узактап кетпейли, туугандар. Ошол нерсени мен сиздерге бир эскертип коеюн дедим. Анткени билесиздер, нәпси деген нерсе бар. Мисалы, орозодо шайтандар байланат дейт, туура. Шайтандар байланганы менен ар кимдин өзүбүздүн нәпсибиз бар да, каалоо деген нерсе бар. Ошол себептен каалообузду дагы кичине башкара билели, туугандар. А ошо каалоо боюнча болсо, Аллах Таала Куранда эмне дейт? كمثل الكلب, ал итке окшош дейт. Сен аны колуңа көтөрсөң деле, ошол тилин салаңдатып эркелей берет, үмүт этип, бир нерсе берсе экен деп. Аны бербей койсоң деле, бир сөөк таштайбы экен, эмне таштайт экен деп туруп, сенен ошол үмүт кыла берет дейт. Демек, ошо каалоо, нәпсибизди биз эркелетпейли, нәпсибизге азгырылбайлы. Жок дегенде, орозодо биз кичине үнөмдүү бололук, ысырапкорчулуктан алыс бололу, туугандар. Бир тамак өзү жетет, а бизде орозодо кечинде биринчи, экинчи, үчүнчү, эртең менен биринчи, экинчи, үчүнчү. Биз ысырапкорчулукка жол бербейли, туугандар. Бир чыны тамакка курсак тоет. Ысырап кылбайлы, туугандар. Орозо кармап, Аллах Тааланын сүймөнчүлүгүнө жетебиз деп, Аллах Тааланын сүймөнчүлүгүнөн алыстап калбайлы, туугандар. Демек, ошол Аллах Таала Куранда итке окшогон нәпсибизге азгырылбайлы, туугандар. Орозодо мүмкүн болушунча ысырапкорчулуктан алыс болуп, Аллах Тааланын сүймөнчүлүгүнө жетүүнү жалпы баарыбызга Кудай Таала насип кылсын. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.